жаңы билим уясынын мындан аркы сапары байсалдуу болсун. Мектептин тарыхына көз чаптыра турган болсок, 1964 жылы курулуп бүткөн мектепке андан бир жыл мурун космосту багындырган Валентина Владимировна Терешкованын ысымы ыйгарылган. Бул окуу жайы башынан эле Кыргызстандын түштүк аймагындагы тоолуу райондордо жашаган, көп балалуу жана аз камсыз болгон, ошондой эле турмуштук оор шартта жашаган үй бүлөлөрдүн балдарынын сапаттуу билим алуусун камсыздырууга багытталган жападан жалгыз жатак мектеп болгон. Бул мектептин тарых таржымалы мамлекеттин балдарга болгон камкордугун, коомдун келечек муундарына болгон жоопкерчилигин чагылдырып турат. Жалпы 720 окуучуга ылайыкташтырылган бул билим берүү мекемеси өзүнүн тарыхында миңдеген бүтүрүүчүлөрдү тарбиялап, өлкөнүн ар кандай тармактарында эмгек өтөгөн көрүнүктүү инсандарды, жогорку кеңештин депутаттарын, министрлерди, коомдук, саясий, маданий ишмерлерди чыгарган. Жатак мектептин бүтүрүүчүлөрү алган билиминин жана тарбиясынын негизинде коомго пайдалуу жаран болуп жетилгендигин айгинелеп турат. Алардын бири Кыргыз Республикасынын баатыры, ушул интернаттын бүтүрүүчүсү Рашиев Камчыбек Кыдыршаевич 2022 жылдын май айында окуучуга жараксыз деп табылган бул жатак мектептин имараттарынын баарын сүрдүрүп салып, биргелешип чечим кабыл алынып, жаңыдан куруу иштерин баштаган. Мына бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай 700 орундук окуу имараты жана 500 орундук жатакхана толугу менен курулуп бүттү. Бүгүнкү күндө мектеп-интернат 2,3 гектар жерге жайгашып, балдардын заманбап шартта билим алуусуна жана жашоосуна толук мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Урматтуу агайын туугандар, Валентина Терешкова атындагы жатак мектеби билим берүү жана социалдык колдоо системасында маанилүү роль ойноорун баса белгилеп айта кетейин. Бүгүнкү күндө бул чөлкөмдөгү ар кандай шартта жашаган таланттуу балдарыбыздын талантын ачып, өркүндөтүп, билимге умтулган жаштарыбызга терең билим берип, жөндөмүнө жараша кесипке үмүттөп, жаркын келечегине көбөлгө түзөрүнө бекем ишенем. Учурдан пайдаланып, мектеп жамаатын жаңы билим ордосу менен куттуктайм. Силер окуткан балдардын арасынан мындан ары дагы мамлекетибиздин социалдык экономикалык өнүгүүсүнө салым кошкон, эл үчүн ак кызмат кылган мыкты инсандар чыга берсин. Жалпы мугалимдер, тарбиячылар жамаатына албан жетишкендиктерди каалайм. Кыргызстандыктар билим уясында туруп, мамлекеттин жалпы билим берүү тармагында болуп жаткан өзгөрүүлөргө азын улап токтоло кетүүгө уруксат этиңиздер. Бүгүнкү күндө биз окуучуларыбыз алып жаткан билимин турмушта пайдалануусуна, кесипке эрте багыт берүүгө басым жасап жатабыз. Өзүңүздөр билгендей, дүйнө тынымсыз, күн сайын өзгөрүп жаткан шартта биз да заман талабына ылайык 150ден ашуун алдыңкы өлкөнүн өрнөгүн улап, 12 жылдык билим берүү системасын өздөштүрдүк жана ал аркылуу окутуунун мазмунун, билим берүүнүн ыкмаларын өзгөртүүгө кириштик. 12 жылдык билим берүүгө өтүүнүн алкагында бүткүл окуу процесси терең каралып жатат. Жаңы мамлекеттик билим берүү стандарты кабыл алынып, предметтик стандарттар жаңыртылды, заманбап окуу программалары жана окуу усулдук комплекстери иштелип чыгылды. Буюрса, билим берүүнүн түзүмү гана эмес, мазмуну да өзгөрөт. Заман талабына жооп берген жаңы окуу китептери киргизилет. Быйыл билим берүү системасын ар тараптуу өзгөртүүгө багытталган улуттук алтын казык программасынын негизинде билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, окуу программаларын модернизациялоо, алдыңкы билим берүү технологияларын киргизүү жана мектеп инфратүзүмүн өнүктүрүүгө кадам таштайбыз. Мугалимдердин жаңы ыкмаларды өздөштүрүлүшү үчүн кеңири масштабтагы окутуулар жүргүзүлдү. 16 миңге жакын мугалим STEM багыттары боюнча даярдыктардан өтүштү. Калган предметтер боюнча 37 миңден ашуун мугалим квалификациясын жогорулатышты. 2025-2026 окуу жылына карата мугалимдер үчүн 27 миңден ашык ноутбук даярдалып, мугалимдерге таратып берилди. 2025-2026 окуу жылына карата жаңы окуу китептерин басып чыгарууга мамлекет тарабынан 744 миллион сом бөлүнгөн. Жалпы билим берүү уюмдарынын китеп фонддору 3 окуу жыл аралыгында этап менен 12 жылдык программага ылайык толук жаңыртылат.
Урматтуу ага эжейлер, жалпы мугалимдер жамааты өлкөнү алдыга жылдырууда кесипкөй адистердин баасы баркы күн сайын өсүп барат. Айтайын дегеним, кесипкөй адистерди чыгаруунун башаты мектептерде, башкача айтканда мына сиздердин колуңуздарда. Мына ошондуктан мугалимдер коомдун бир нече кадам алдыда турушубуздар зарыл. Күн сайын изденүү, саат сайын жаңылануу, билимиңиздерди утур-утур өркүндөтүү аркылуу бүгүнкү балдарыбызга заман талап кылып жаткан тарбия, билим берип, кесипкөйлүккө жол чаап беришиңиздер керек. Бул сиздердин кесиптик милдетиңиздер, мугалимдик парзыңыздар. Ал эми жаркын келечегибиздин тарбиячылары менен мугалимдерине кам көрүү максатында сиздер үчүн бардык шарттарды түзүп берүүгө аракеттенип жатабыз. Заман талап кылган мектептерди куруп, сиздердин катышууңуздарда иштелип чыккан китептерди басып чыгаруудабыз. Албай изденген мекенчил ага эжейлердин аракети аркылуу балдарыбыздын таланчылыгы ойгонот. Ата-бабаларыбыздан калган нарк насилде заманбап билим менен юрулуштур тарбия, билим берсеңиздер, чыныгы атуулдарды тарбиялап чыгасыздар. Мына ошол улуу кыздарыбыз Кыргызстанды өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулду. Албетте сиздердин мындай ат көтөргүс эмгегиңиздер мамлекет тарабынан татыктуу бааланууга тийиш. Жаңы мектептер, жаңы окуу китептери, жаңы усулдук программалар менен катар быйыл эмгек акыңыздарды дагы көтөрүп беребиз. Буюрса, мугалимдерибиздин бардык көңүлү мектепте, мектеп окуучуларында болушун толук камсыздайбыз. Валентина Терешкова атындагы жатак мектептин кадырлуу эмгек жамааты мен айтып жаткан жакшы ой тилек максаттар сиздерге да тиешелүү. Сиздер эмгектенген жатак мектеп бул чөлкөмдө эң ири жана тарыхый мааниси бар билим берүү мекемелеринин бири болуп саналарын жакшы билесиздер. Бул билим уясы билим берүү менен катар социалдык колдоо функциясында так аткарып, айрыкча социалдык жактан аялуу үй-бүлөлөрдүн балдары үчүн чоң мааниге ээ болушу кажет. Урматтуу окуучулар, силер жаңы Кыргызстандын жаркын келечегисиңер. Мектеп тарыхындагы ийгиликтүү бүтүрүүчүлөргө карата түздөнүп, алардын баскан изи менен ата мекениңерге ак кызматыңарды арнайсыңар деп силерге чоң үмүтүм бар. Дүйнө жүзү тез-тез өзгөрүп жаткан маалда жасалма интеллект барган сайын өнүгүп жаткан заманда силер акылыңарды өстүрүүдө, ден соолугуңарды чыңдоодо жана келечекке максат коюуда ар тараптуу болушуңуздар керек. Ата-андаштыкка туруштук бере ала тургандай бир нече кесиптин ээси болушуңуздар шарт. Башкача айтканда, заман талабына ылайыкташа билүү, өзүңөрдү ар тараптан өстүрүү үчүн көп окушуңар зарыл. Мен силерге, силердин ага эжейлериңерге албан ийгиликтерди каалайм. Кымбаттуу мекендештер, мынакей Кыргызстандын эгемендигинин 34 жылдыгына карата Валентина Терешкова атындагы жатак мектептин ачылышы менен катар 100 социалдык объект бир учурда онлайн ишке киргени турат. Азыркы глобалдашуу шартында мамлекеттин туруктуу өнүгүүсү анын социалдык саясатынын мазмуну менен сапатына түздөн-түз байланыштуу. Социалдык инфратүзүмдөгү объектилер, мектептер, бала бакчалар, оорукана жана медициналык борборлор, маданий жайлар, спорт комплекстери коомдун социалдык жана экономикалык өнүгүүсүндө фундаменталдык роль ойнойт. Алар биздин жашоо сапатын жогорулатып гана тим болбостон, мамлекеттин социалдык капиталын дагы бекемдейт. Урматтуу Валентина Владимировна, өзүңүз күбө болуп жаткандай, сиздин ысымыңызды алып жүргөн билим уясы менен кошо 100дөн ашык социалдык объектинин боосун чечип, колдонууга бергени турабыз. Бул саамалыкка сиздин онлайн түрүндөгү катышууңузду жакшыга жоруп, ылайым, биздин жатак мектебибизден сиздей аты алыска, даңкы далайга кеткен атактуу инсандар чыксын деп тилек кылалы. Урматтуу Валентина Владимировна, сиздин ысымыңыз мектепти ийгиликтерге жетишүүгө ар дайым шыктандырат. Стратегиялык өнөктөш болгон эки мамлекеттин ынтымагына ортоктош болуп жүрө бериңиз. Сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдирем, бар болуңуз. Эгемендик күнүнө карата бир катар социалдык объектилер саналуу көзөмөлдөрдөн кийин ишке кирет. Валентина Терешкова атындагы жатак мектеп баштаган социалдык объектилердин ачылышы өлкөбүздүн эгемендигинин чыңдалышына ташталган кадамдардын уландысы болсун. Жер-жерлерде ишке кирип жаткан социалдык жайларыбыз баарыбызга ак жолтой болсун. Эгемендигибиздин 34 жылдыгы баарыбызга кут алып келген болсун.
Бүгүн аймактарда 58 мектеп, 19 балабакча, 9 саламаттык сактоо, 12 спорттук жана башка социалдык объекттер ачылууга даяр. Эгемендүүлүк күнүнө карата 100 социалдык объектти салтанаттуу түрдө онлайн ачууга уруксат берип коюңузду өтүнөбүз. Уруксат ача бериңиздер.